Туңғыйыққа түшкендеймін. Коронавирус Россия Федерациясындағы мекендештердің тұрмышын қандай өзгөртті. Чегаралар жабылғандықтан четтерде қаза тапқан қырғызстандықтардың сөгін мекенге алып келу қиындады. Коронавирус Россиядағы емгек мигранттарының жашуын ұғын башқа жаққа бұрды. Россияның Булумгурчында жашаған қырғызстандықтардың тұрмышына коронавирус, карантин жана обочолоону шарттары қандай таасир еткенін айтып беришти. Туңғыйыққа түшкендеймін. Москвадағы қырғызстандықтардың баяндарынан. 28 жаштағы Айгүл Москвадағы сұлулық салондарының бірінде чач тараш болып іштейді. Бірнеше күнден бері ал үйден шыға элек. Россияда чач тараш, ресторан жана сода борборлору жабылды. Айгүл ажырашқан, Бишкекте таянеси бағып жатқан кичинекей қызының атасы менен да сүйлөшпөйт. Жалғыз өзі апасын да чүрпөсін да багат. Ай сайын үйгө $300 салам, апама рахмат. Көбүн корутпай чогултуп жүрүптүр. Азыр ошонун жардамы тийип акчадан кыйналышкан жок, деп кебин баштайт Айгүл. Бирок өзү көп топтой алган эмес. Москвада эки кыргызстандык кыз менен эки бөлмөлүү батирий жаралайт. Колундагы акчасынын баары туракчай акысы, тамагаш жана жол келеге кетет. Эми Россияда карантиндик режим киргизилгени жарандар аргасыз чыккан өргүйдөн улам маянасынын 3/2 бөлүгүн алууга тийиш. Бирок ишкерлердин көбү мыйзамды кыйгап өтүп жатканын айтат Айгүл. Кудай жалгап менин жетекчим иш токтоп турган маалда 30 000 рубль төлөп бермек болду. Негизи 60 000 тегерегинде алчумун. Наалыбай манткени көптөгөн кыргызстандыктар келишимсиз иштешчү, эми акчасыз калышты деди ал. Айгүл жакшылыктан үмүт үзбөй ишке кайра чыкчу күн тез элекелерине ишенет. Кыргызстанга кайтууну пландаган жок, мекенде баары бир жумуш жок. Бирок таксист Айбек ысымы өз өтүнүчү менен өзгөртүлдү. Тушуккан жагдай кыйла начар. Эки күндөн бери ишке чыга элек, анткени Москвада такси кызматына суроо талап таптакыр жок. Бул жакта жүргөн көпчүлүк кыргызстандыктар да эле, менин топтогон тыйыным жок. Бейрасмий негизде таксист болуп иштечүмүн. Жетекчилерим биз ишке чыкпаган убакта төлөп бербейт. Туңгуюкка кептелдик. Сыртка чыгып эле көр, айып бул. Үйдө отуруп алганың да болбойт, дейт Айбек. Москвадагы тиричилигин кыргызстандык эсептегич менен салыштырат, себеби дайыма бир нерсеге төлөп турат. Иштеги шериги өкө үй бүлөлөрү менен бирге эки бөлмөлүү батирде айына 36 000 рубльге ижаралашат. Бир гана жолу бар, батирдин кожоюну менен ижара акысын абал турукташканда төлөйлү деп өтүнүү. Бирок макул болору арсар. Мындай күнгө кабылган жалгыз мен эмес. Биздикилердин баарында эле ушундай жагдай, деп түшүндүрөт ал. Эми Айбек мурдагыдай Кыргызстандагы жакындарына акча жөнөтө албай калды. Бири-бирибизди ач калтырбайбыз. Диаспоралар мекендештерге кандай кам көрөт? Россиянын башка шаарларында да жардам сурап кайрыла башташты. Мисалы, Тюменде мекендештерге көмөк көрсөтүү фонду уюштурулду. Бул боюнча биримдик кыргыз диаспорасынын төрайымы Канзада Сманова кабарлады. Кырдаалдан бири-бирибизге каралашып, бирге чыгууга, эч кимди кыйын күндө жалгыз калтырбоо үчүн өзүбүздүкүлөрдү, тюмендиктерди коргойм. Биздикилердин көбү мыйзамсыз иштегендиктен азыр акча тыйынсыз калышты. Үй бүлөлүү, 3-4 балалуу, айрымдар 6 баланы тарбиялашат, дейт ал. Кыргызстандыктарга жардамдашуу акциясы Екатеринбургда да башталганын билдирет. Кыргыз Республикасынын омбудсмененин Урал федералдык округу боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү Жыргалбек Белеков. Баарлашуу каналдарына азык-түлүккө муктаж болгондор боюнча билдирүүлөр келе баштады. Биз бул боюнча аракет көрүп жатабыз. Екатеринбургда дагы кыргызстандыктар негизинен тейлөө жана курулуш тармагында эмгектенет. Ири супермаркеттердин, курулуш компанияларынын жетекчилери менен жолуктум. Алар мыйзам боюнча орношкондорго төлөп беришмек болду. Ач калышпайт, дейт Беликов. Кыргызстандыктардан сөөгөн мекенде көмө албай калдык. Карантиндин кесепеттери. Азыр Россияда жашаган кыргызстандыктардын дагы бир көйгөйү жаралды. Коронавирустан улам чек аралары жабылып, кайтыш болгондордун сөөгүн Кыргызстанга жеткирүү татаалдады. Кыргызстандыктардын сөөгүн мекенде жерге берүү принципиалдуу маселе. Бирок мусулманчылыкта 3 күн өткөрбөй жерге көмүш шарт болгондуктан айлалары курууда. Кыргызстанда чек аралардын жабыктыгынан улам бир нече жүк 200 жетпей калды. Ордан каза тапкан 12 жашар өспүрүмдү Челябинскте көмүүгө аргасыз болушкан. Дагы бир 48 жаштагы кыргызстандыктын сөөгү Тюменде жерге берилди. Анын сөөгүн Казакстан аркылуу машина менен алып өтүүгө аракет кылышкан. Түбөл ээлектен Россия жарандыгын алган экен. Туугандары аны мекенде коюуну каалашкан. Жүк 200-дү маркумдун кыргыз жарандыгы болсо өткөрө алышмак. Бирок ал Россиянын жараны болгону үчүн биздин элчилик жардам бере албады, деп түшүндүрөт Сманова. Ден дароо абалдабыз. Доллардын куну түшкөнүнөн мигранттар жабыркады. Соңку убакта рубль менен сомдун долларга караганда алда канча нарксызданып кетиши да мигранттарды түйшүккө салды.
Коомдук кызматкер жана ишкер Айбек Батыров Магнитогорскиде иштейт. Россияда кыргызстандык өндүрүштөгү кийим сатат. Доллардын өсүшү бизди аргасыз абалга кептеди. Мисалы, Кыргызстандан кийим партиясына буйрутма берме келек. Бирок товар кымбаттап кетти. Кардарларыбыз бир баада алып көнүп калышкан. Эми эмне кыларыбыз белгисиз. Бүт дүйнө мындан ары эмне болот деп, ишке демин катып күтүп отурат, деп белгилейт ал. Кыргызстандыктардын айтымында доллардын куну Россиянын Катардагы жарандарынын турмушуна азыраак гана таасир этти. Россиянын аймагында биз рубль менен төлөйбүз, андыктан азык-түлүк дүкөндөрү кымбаттады деп айтылат. Федералдык антимонополдук кызмат буга көз салат, дейт Урал федералдык округу боюнча Кыргыз Республикасынын омбудсменинин ыйгарым укуктуу өкүлү Жыргалбек Белеков. Кыргызстандыктар белгилегендей каатчылыкка карабай, мигранттар жапыр түрдө мекенге ашыгышпайт. Себеби аларга жумуш табыларына эч ким кепилдик бербегенин түшүндүрөт Кыргыз Республикасынын омбудсменинин Саха Республикасындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жазбек Бекболиев. Кандай болгон күндө да кыргызстандыктарга Россияда иш табылат. Мисалы, мекендештер тейлөө тармагында жанын аябай эмгектенишет. Ооба, азыр кыйын кезең, бирок каачылыктын мизи баары бир кайтат, деп үмүт артат ал. Канткен күндө да кыргызстандыктар Россияда өзгөчө шартта жашаарын айтат Белеков. Россияда күн кечирген чет өлкөлүктөр бизге көз артып, эмнеге мындай эркелетишет, неге мындай жеңилдетилген схемалар бар деп сурашат. Маселен, биз кыргызстандык айдоочулук көбөлүгү, автомобилди да Кыргызстандын мамлекеттик номерлери менен эркин айдап жүрө алабыз, дейт ал. Мындан тышкары Россиядагы кыргыз диаспоралары абдан ынтымактуу, акырына чейин бири-бирине жөлөк болоруна шек санабайт Белеков. Сомдун куну дагы кетет. Мигранттардын абалы Кыргыз Республикасына кандай таасир этет? Эмгек мигранттары мекенге жөнөткөн акча Кыргызстандын экономикасында да маанилүү роль ойнойт. Сомдун кунуна да Бишкектеги батирлердин баасына да чагылат. 3 жыл мурун республикага акча которуунун ИДЭП-га карата көрсөткүчү боюнча дүйнөдө биринчи орунга чыккан. Калктын бардык кирешесинин 16% эмгек мигранттары жөнөткөн каражат түзөт. Айрыкча Нарын облусунун тургундары сырттан которулган акчадан көз каранды. Үй бүлөнүн колундагы ар бир үчүнчү сом чет өлкөдөн которулган. Январь айында эмгек мигранттарынын тапкан акчасы кескин азайды. Акча которуулардын жалпы көлөмү 149 миллион доллардын тегерегин түзүп, былтыркы көрсөткүчтөрдөн 14% аз болду. Борбордук Евразиянын трансчекаралык түйүнү коомдук фондусунун директору Денис Бердаков болгологондой, азыр көп нерсе Россияда карантиндик чаралар канчага созуларына жараша. Эгер 3-4 аптага созулса, Кыргызстанга да, Россияга да өтө оор ай болот. Антсе да эл камданганы жана өз ара көмөк менен жандарын бага алышат. Бирок карантин 2 же 3 айга уланып кетсе, бул олуттуу социалдык жарылууга алып келет, деп белгилейт ал. Эмгек мигранттарынын акча которуларынын төмөндөшү кайрадан сомдун кунун түшүрөт, деп эсептейт көз карандысыз эксперт-экономист Нургүл Айкимова. Менимче, кыргызстандык валюта акырындык менен нарксызданат. Ошону менен бирге эле биздин бийлик өлкөдөгү гана эмес, чет жердеги жарандарыбызды да колдоого тийиш. Эгер азыр алар ансыз да жумушсуздук өкүм сүргөн Кыргызстанга кайта башташса, чоң көйгөйлөргө тушугабыз. Бул потенциалдуу социалдык жарылуу болушу мүмкүн, деп белгилейт ал. Акимованын пикиринде, азыркы кырдаал өлкөдөгү жакырчылык деңгээлин жогорулатышы ыктымал. Калкты колдоо чараларын көрбөсө, мамлекет түзүлгөн жагдайга туруштук бериши кыйын. Чукул кабар. Коронавирус Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү абал боюнча тесттик баяндама. Ысык-Көл облусунда өзгөчө абал жарыяланган эмес, бирок өзгөчө кырдаал киргизилип, каттамдарга чектөө коюлган. Ысык-Көлдө жүк ташуучу унаанын артында адам салып, посттон жашыруун алып өтүүгө аракет кылган айдоочулар кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка ылайык, облустун аймактарында санитардык карантиндик посттор коюлуп, элге коронавирустун жайылышына бөгөт коюу боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Бирок кээ бир жарандар өзүнө жана айланасындагы адамдарга кооптуулук жаратып, бийликтин талаптарын одоно бузуп жатат. 3 апрелде Ысык-Көл районунун Чоктал айылында милиционерлер жүк ташуучу бусту токтоткон. Айдоочу Тоң районунун Бөкөнбаев айылынын тургуну болгон. Ал азык-түлүк товарын алууга баратканын айткан, бирок текшергенде артынан 11 жүргүнчү чыккан. Аларды Балыкчыдан Ананиева айылына алып баруу максатын көздөгөн, деп айтылат маалыматта. Ушул эле күнү Түп районунда автоинспекторлор Аксуу районунун Бозбулуң айылынын тургуну башкарып бара жаткан жүк ташуучу унааны токтотуп, текшергенде артынан 23 адам отурган. Айдоочу аларды Түптүн Балбай айылына картошка жүктөө үчүн алып баратканын айткан. Эки айдоочуга тең Жоруктар кодексинин 127 беренеси, жол кыймылы эрежелеринин башка түрлөрүн бузуу боюнча протокол толтурулган. Автоунаалар айып короого киргизилгени айтылат.
Белгилей кетсек, Сокол облысында өзгөчө абал жарыяланган эмес, бирок коронавирус кооптулугунан улам, өзгөчө кырдаал киргизилип, аймактар аралык каттамга чектөө коюлган.